Ассалому алейкум, кадырлуу кыргыз элим, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, жети дубандан көрүп жаткан жалпы жумурай журтчулукка салам! Сиздерге жакшы мүмкүнчүлүк жана шарттардын баардыгын көргөзүп бермекчибиз. Кимде ким үйүнөн, короосунан алыс чыкпай, автоунаа алам, сатам дегендери үчүн автоунаалар. Кааласаңыздар, эл ташуучу, жол тандабас Жигули, кандай көлөмдөгү автоунаа, баасы төмөндөн баштап жогору, бүттүгү дал ушул жерде жайгашкан. Анда эмесе сиздерге кененирээк маалымат беребиз, көргөзөбүз. Телефондон эле ар бир автоунааны көрүп, байланышка чыгып, өзүңүздүн кыялыңыздагы тулпарларды сатып алып же болбосо сатканга жакшы мүмкүнчүлүк. Базар күндү күтүп олтурбай, сатып алууга шарт түзүп беребиз. Жибек Жолу, Турузбековдо жайгашкан. Эми бул салондо биз ушу алып сатып, срочный выкуп, срочный продажа, базардан төмөнүрөөк бааларыбыз. 24 саат иштейсиздер багы? 24 саат. Алтынчы күн, анан кийин базар күндү күтпөйсүздөр? Күтпөйбүз, ал күндөр күтпөйбүз, күндө иштей беребиз, кудай буюрса. А бул жакта байкашыбызга караганда, баардык үлгүдөгү автоунаалар бар экен. Мына, четинен Nissan турат. Баардык. Баардыгы бар экен, Мерседестер турат. Бунун баардыгы азыркы учурда саттыкта да? Саттыкта, баардыгы саттыкта. Буюрса, алып келип атабыз Америкадан, Грузиядан алып келип сатып атабыз. Бааларын да бир иреттен айтып кетесизби? Айтып кетейин. Бул Мерседес, 221-кузов, объем 5,5, жылы 2007-жылкы, баасы 10 000 доллар, базардан төмөнүрөөк. Базарда 11-12 турат булар. Акыбалы жакшы? Акыбалы абдан жакшы. Кардар келсе, баарын текшерип бересиздер? Текшерип беребиз, кудай буюрса. Бул Lexus RX 330, объем 3 куб, 4 ВД, жылы 2000-жылкы, 5,5 миң доллар турат. Портердин жаңы үлгүсү. Канчанчы жылкы? 2008-жылкы. 2008-жылкы, баасы 6000 доллар. Жүрө элек. А, Кыргызстанда жүрө элекпи? Жүрө элек, Кореядан келген. Корейский, свежий экен. Свежий. Андан тышкарыда жүк ташуучу автоунаалардан тышкары эл ташуучулар да бар Эл экен. ташуулар да болуп калат, ооба. Транзит, 2002-жылкы, баасы 5000 доллар. Арзан эле берип атабыз. Абалы орточороок. Lexus, мына, 2007-жылкы, баасы 19,5 миң доллар турат. Акыбалы аябай жакшы абалы. Эч жери урунган эмес? Урунган эмес, краска жеген эмес, өзүнүн краскасы. Бул Жигули канча? Бул Жигули сом менен 80 000 сом деп атабыз. Канчанчы жылкы? 2003-жылкы. 2003-жылкы, X5. X5, 4,4 объем, 2002-жылкы, баасы 6,5 миң доллар. 2003-жылкы, абалы абдан жакшы, баасы 16 000 доллар. Бул канчанчы жылкы? Нексия бирлер экен, э? Нексия биринчилери, бул 2000-жылкы болсо керек эле. Абалы эми орто, мунун абалы. Мында бир 65 000 сом болот болушу. Болушу 65. 2003-жылкы, 4,5 миң доллар сурап турат ушуну. Абалы абдан жакшы мында. Объем эки, объем, турбинасы менен. Турбинасы менен. Өтө күчтүү. Буну минип алып эле жарышка түшүш керек экен, урматтуу достор. Дөңгөлөктөрүнө чейин көргөзөт. Биз жана сиздер айдай турган автоунаа экен. Nissan, оң рулдуу машина бул. Nissan Primera, 2003-жылкы, 1,8, абалы абдан жакшы, көрүп турасыңар. Мунун баасы 3,5 миң доллар. 3,5 миң. Сурап турабыз да. Оң рулдуу экен. Оң рулдуу, ооба. Эстиманын жылы 2003-жылкы, абалы абдан жакшы мында, жүк ташып, эл ташыса болот муну менен. Ушул турушунда 6,5 миң доллар деп сурап турабыз. Жазалган жери жок, баардыгы жакшы. Абдан таза машина. 2007-жылкы, урулган жери жок, согулган жери жок, таза машина. 10 000 доллар сурап турабыз, кудай буюрса. 10 000 доллар. Көлөмү төрт, төрт, төрт объем. Бензин? Бензин. Бул чын эле, урматтуу достор, ар бирибиздин кыялыбыз. Ушундай жакшы автоунааны айдоо, ушул машинада жүрүү. Азыр Кореядан келип атат ушу Kia деген автоунаа бул. Жылы 2011-жылкы, объему 3,5. Сол рулдуу. Сол рулдуу, автомат. Абал абдан жакшы, эми баасы 7,5 миң доллар. Кыргызстанда айдалганбы? Кыргызстанда жаңы айдалып баштады. Мына, урматтуу көрөрмандар, бул жака Кыргызстанга катталган экен. Кыргызстандын номуру турат бул жакта. Ичи дагы кенен экен. Салон кожа. Так. О, мынакей, өзүңүздөр көргөндөй, автомат коробка. Тонировкаланган экен. Жаңы машина, жылы жаңы экен. Буга токтолсок, бул деле ошол жанагы 4,7 объем, 2003-жылкы, 2004 болсо керек, по моему. Бул ушул дос баланыкы, 2004-жылкы. Мунун да состояниясы өтө жакшы, өзүңөр көрүп турасыңар. Баасы 16,5 миң доллар. Ушу бериш баасы 16,5 миң доллар да. Мына, келсеңиздер, сүйлөшөбүз. Акыбалы мунун да аябай жакшы абдан. Ичтерин ачып көрүңүздөр. Көрөйлү. Кожаный салон, мына, ичтери абдан таза, чехол кийгизип койгонбуз. Автомат коробка, пониженный, повышенный дагы бар экен, урматтуу достор, көрсөңүздөр. Ич жери тытылбаптыр, чийилбептир, карайбаптыр. Ошол бойдон экен. 2005-жылкы, абалы жакшы, эки объем, турбинасы жок, өзүңөр көрүп турасыңар. Баасы болсо 5,5 миң доллар. Ичин ачып көрүңүздөр, мына. Ичи. Абдан жакшы, таза, бир кол айдалган. Буга чейинки ээси бир эле киши болгон. Буга чейин ээси бир киши болгон, ооба. Андан кийин ошо бизге өткөрүп берген ээси, ушуну сатып атабыз биз. 5,5 миң доллар, 2005-жылкы. Бул жана рестайлинг деп коет, ошонусу да. Кузову акыркы ушул кузовдо, акыркы кузов ушул да, ушул кузовунда. 2005, рестайлинг деп коет, мына. Көрүңүздөр. Бул жерде полиги бар, мына. Фаралары жакшы экен, э? Ооба, рестайлингдики ошол. Базардан ылдыйраак сиздердики бирок. Бир аз ылдыйраак, ооба. Сүйлөшсө болот. Сүйлөшсө болот, келсеңиздер, Кудай буюрса, келип сүйлөшөлү, келгиле. Эки автоунаа калды. Ооба. Мерседес сүйүүчүлөрү бардыр эми капчыгына жараша. Ооба. Бул Мерседес эми 90-жылкы, арзан эле. 89-жылкы экен. Объему 2,3. Муну сурап атабыз, 1,5 миң доллар деп атабыз, анан жанынан келип сүйлөшсөңөр дагы сүйлөшөбүз. Айдаса болот. Айдаса болот, жүргөн турган жакшы. Бул да сатылат, эки кишилик жол тандабас. Аял кишилерге, кыз кишилерге абдан жакшы. Акыбалы өтө жакшы мунуку. Объему бир объем. Автомат, оң руль, оң руль, ооба. Артына кичинекей балдар салып алса болот. Бала чакалары менен. Ооба, бала чака менен артында отуруп жүрсө болот. Байкашыбызга караганда, бул жерде баягы өзүңүздөрдүн командаңыздар болсо керек, э? Ооба, командабыз бар, Кудай буюрса, ушул жерде 10дой бала иштейбиз. Ар кимибиз өз алдынча иштейбиз. Ушул жерде машина алып келип сатып, алып сатып, кимдир бирөөлөргө шашылыш түрдө сатыш керек болсо, кайрылсаңыздар болот ушул жерге. Сата алам, сатам деген варианттар болсо, ушул жерге келип кайрылып, машина алып сатып иш кылсаңыздар болот ушул жерден. Урматтуу, кадырлуу кыргыз элим, сиздерди убара кылбай, базарга алып барбай, көрүнгөндөн сураттырбай, көчө көчө кыдырып издеттирбей, баардыгын мынакей смартфонуңуздарга, телефонуңуздарга, алдыңыздарга чыгарып берип атам. Бир гана жөн гана телефондорду аласыздар, мына бул жакта жазылган, чаласыздар, сиз каалаган машинанын моделин сурайсыздар, моторун, баягы көлөмүн сурайсыздар, канча объем, канча кубтук, жылы, эмне керек, баардыгын баасына чейин айтсаңыздар, бул жактагы автосалондо иштеген эр жигиттер, агаларыбыз сиздерге баардыгын даярдап берет. Туурабы? Кудай Эгер буюрса. жаңылбасам. Ооба, туура, Кудай Ооба, буюрса. биздин дарек Жибек жолу. Жибек жолу. 400. Турузбекова 408. 408. Жибек жолу менен Турузбекованын кесилишинде эле ар дайым дарбазасы ачык. Бул жерге 24 саат бою келип, Бишкек шаарынын тургундары же болбосо региондордон келген, айылдардан келген инсандар, баарыңыздар келип. Кыдырып көрүп сатам десеңиздер да, ушул жерге алып келип сатсаңыздар болот. Кимдер кирим баягы тез аранын ичинде акча керек, машинамды сатыш керек десеңиздер, бир жума базарды күтүп отурбай эле, бир күндүн ичинде маселеңиздерди чечсеңиздер болот. Сиздердин кызматыңыздарда мен, Токтомуш Жекшенбай уулу, болдум. Достор, дагы да биз спорт мейкиндиги кыргыз элине керектүү кызматтарды кыла бермекчибиз. Ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Рахмат сиздерге. Дагы кабардар болуп турабыз, эгер элибизге жакса. Иншалла.